Мен негизи таксовать деп жүрөм адам. Аны шишип кийген, ишик кийим да. Аны жо кинотеатрга келгенбиз, пацанский история деген кыргын кино бар экен го. Сүйтүп отсам бир сиган келди да. Братан, майк стейсин ба дейт маган. Мен ойлогом го, маган звондоп аткан кезде, бүт сакалы керек шагам дедим да. Давай дейм окорчу. Бир кезде машина ичине келет да бул адрес спам ба бирдеңени келип көрүчү айдайды о машина ичине мен турам да калган звондасаң мен маягымды тастайынасыз деп алоу братан сен уже ұстап атсың го дейт маган прикинь сен звондасаң мен ұстайын да дейм окорчу сүйтип турсам прикинь бир мага динозавр келет прикинь динозавр келет да жүрсө кино басталды го дейт маган сүйтип турсам прикинь дальше эки голый рабок келип келип маган сен шыбансың ба документтериңди берчи дейт го мен наша дегенге жокмун нөлмүн шишисиз энди билип алдырып калып алоу адраспандын адраспан эмес экенин